111 123. Ушулай болсоңор. Балдар жок да бир. Жоксуң го, э? Жок, менде качыгым жок. Wait, where do you get the pets? Do you shoot videos? So we're on YouTube? Phew. Wait, we're gonna be on YouTube? What? That you never have to your life. I do not. Mommy, mommy. I don't want pizza. I'm not eating pizza because I already have pizza in my home. I already have pizza in my home too. Жибаштыкпы? Кудай жалпы этип койду максат. Алейкум. Кутту болсун. Мирлан, музыканы өчүрсүң. Ассалому алейкум, жалпы мекендештер, туугандар, баардыгыңыздардын кармаган орозоңуздарды кабыл кылган болсун. Биз сиздерди ушул Кыргыз комьюнити борборунун мекемесинде көрүп турганыбызга аябай кубанычтабыз. Кылган дубаларыңыздарды, ошо кармаган орозоңуздардын баарын Алла Таалам кабыл кылган болсун. Бүгүнкү ооз ачарлык программа тууралуу айтып өтөйүн. Это ее заколка, Саша играть. Very sweet. Well, sweet or sour? Жаман экен го, э? Бул шаар жакта көзүлөт экен. Бул да убактынан бара окшоп. Окшоп кетет, болот экен. 10 мүнөт, 5 мүнөт экен да. They spread it the whole Teravih. Таста ошол немеси менен болот, explanation менен болот. Болсо, ошо ар бир ракетте бир барактан окуп коюш керек. Ал эми апаларга бул жакта, оң тарапта бөлмө бар, ошол жакта шам намазын кылсаңыздар болот. Кыргыз маданий борборунун жаңы жаш жетекчиси Нурдин Маматжан уулун чакырабыз. Саламатсыздарбы? Ассалому алейкум, байкелер, жеңелер. Кош келипсиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу агайын туугандар, урматтуу байкелер, аталар, апалар, эжелер, баарыңыздарды көрүп турганыбызга чексиз кубанычтабыз. Жөн келбестен Кыргызстандан баардык биздин тааныштарыбыз Америкага бара жатабыз десек эле, салам айтып кой дешет экен да. Анан эч кимди билбесек, кантип айтабыз деген көрсө, Кудай Таала ушундай кылып бизди жолуктурган экен. Рамазан айына 30 күнгө деп план менен келгенбиз. 30 күн бою буюрса, Чикагодогу кыргыздын баарына саламыбыз жетет окшойт. Ала Тоодон сиздерге ысык саламыбыз бар. Арнаган гана, эй, элине чындап өчпөс эмгекти. Баатырлар гана, эй, байыртан куруп тынчтык элдешти. Намысын бийик сактаган эл добушун угуп, тыңдап жүрөктү. Кадырын туюп барктанам мен, эч тарыхтан өчпөй чыгыпсың. Кайратыңдан жанбаган калың эл эле барктаган, эгемендикти энчилеп өмүрүн берген бизге канча да таштай изи калган кыргызымдын. Бириң кеттиң алыска, бириң жарап намыска, бириң жетип жылдызга, бири бириңден калышпа. Эй, ай, И жакшылап кол менен коштоп турабыз. И дагы бир жолу, канакей, Кубат Тукешев байкебизди кол чабуулар менен тосуп алыңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, барсыздарбы? Баары бирчи мекен мекенде мынчалык өнүккөн эмес, бирок баары бирден Кыргызстанды сагындык. Бирок бул жерде биз 6 эле күн болду да, биякта 6 жылдап, 10 жылдап жүргөндөр бар да, силердин сагынычыңар тоодой болуш керек, э. Трак айдаган эл көрдүм да, айты болгон баш көрдүм. Баарыңарды карасам, кагылайын, калайын, толкунданып баратам. Алаканды чапсаңар, төгүлөйүн, төлөйүн, анда эмесе калайын, оюбузду төлөйүн. Төр жагыңды карасам, аксакалдар дагы бар, өнөрү менен таанымал, биздей болгон акындын ырларын жакшы кабыл ал. Анда эмесе караяк, мен төр жагымдан барайын. Канат атам, карачы, ырдап атсам биякта, телефон менен карачы, тартып атат тиякта. Кеңеш апам жанында, Кеңеш билет? А келсин апам жанымда, айтар сөзүм кабылда. Аксакалдар дагы бар, силердин ырдап олтурган, түркүн түстүң ойгунан. Мынабу Канат атабыз, атамды көргөн кезимде мен көргөндөй болдум атамды. Келсин апамды көргөндө көргөндөй болдум апамды. Анда эмесе калайык, мен жазгандай болдум капамды. Тулпардай болуп чурка деп булар күмүштөн каккан такамды. Болбосо топ тобулдай болгун деп мага берсеңер болду батаңды. Анда эмесе калайын, оң жагымды карайын, бири бириңден сынайын, кагылайын, калайын, силерге ырдап отурган бар экен тоодой таалайын. Силерди көргөн кезимден ачыла түштү маанайым. Бул жерде турган жеңелер, бул жерде турган эжелер, бизди ырдабай койду деп мени чунак бир бала дебеңер. Керек мага жер жар керек, жакшы нерселер булардагычы. Мен да айтат элем, мага эл керек, кызмат десе качпай турган депчи. Чын буюрса, кызматтан качпай турган эл керек. Биз ушул жерде жаш муундарыбызды, элибизди түптөйбүз десек, ошолорго жакшы бир мурас таштайбыз десек, эч ким кызматтан качпаш керек. Окулган Курандын сообунан түшкөн жана ушул жайылган дасторкондо берилген хайыр хасанаттан түшкөн соопторду пайгамбарыбыз Мустафа алейхисалату вассаламдын рухуна багыштадык, сахабаларга, аулияларга, асфияларга, аалымдарга багыштадык жана ушул жерде алакан жайып отурган баардык бир туугандарыбыздан дуба үмүт өткөн, кандай өтүп кеткен жакын туугандар болсо, ошолорго багыштадык. Алла Таалам өзүң кабыл кыл. Аркада калган ушул урпактарына, бизге Алла Таалам өмүрлөрүбүздү узун кыл, ырыскыларыбызды адалдан мол бер. Жашоолорубузга бакубатчылык бер. Ата энелерибиздин ден соолуктары бекем болсун, жашоолору бакубат болсун, жаштарыбыз ыймандуу, адеп ахлактуу болсун. Шыпа күткөн оорулар болсо, Алла Таалам, өзүң шыпа бер. Рамазандын урматына, пайгамбарыбыздын урматына өзүң шыпа бер, шафи затсың, я архамар рахимин. Жаштарыбыз адеп ахлак менен болуп, өзүң сүйгөн жолдо, пайгамбарыбыздын сүннөтүн кармап өскөн жаштардан болсун. اللهم صل على سيدنا محمد برحمتك يا ارحم الراحمين.